ЭЛТР казинону колдоп, 14 сюжет даярдаган. Ал эми казинону мыйзамдаштырууга каршы болгон активист Адилет Балтабай бир айга СИЗОго камакка алынган. Биздин өлкөдө сиз интернеттеги билдирүүлөр жана лайктар үчүн да камалып кетишиңиз мүмкүн. Камакка алынган журналисттер коюлган айыпты четке кагып келет. Бир катар эл аралык жана жергиликтүү уюмдар бийликти эркин журналисттерди бошотууга чакырууда. Тийгизбеген пайдасын. Акыйкат, сен кайдасың? Таптап басып кедейди, акчасы көп пайдасын. Акыйкат деп канчасы азапталды камакта. Эл журт эзбеген эркиндигиң каякта? Кылынбаган кылмыштар күнөөсүздүн мойнунда. Сен жүрөсүң кайкалап жалаң чоңдун койнунда. Сени издеп далай сыздап жүрөт тапталып, жоктугуңдун айынан байлар жүрөт акталып. Болсоң гана бери чык чындык үчүн иштеген, кызматтууга жүгүнүп, жугундусун ичпеген. Бардыгыңды бир билгиз, баскан жол алды жар. Кыйын күнгө кабылган кыргыз эл сага зар. Кызык жашоо башталды, иштетели баштады. Бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу. Сиздин 87 сомуңуз Кыргызстандагы коррупция менен күрөшүүгө кандай жардам берет? Анткени «Айтайт десе» каналынын миссиясы — Кыргызстандын элине кызмат кылуу, элдин үнү болуу. Биз силердин көзүңөр менен карап, кулагыңар менен угуп, чилистендердин карасантай схемаларын ачыкка чыгарабыз. Аларды сиздер менен биздин кызыкчылыгыбыз үчүн, азыркы эркин Кыргызстандын жыргалчылыгы үчүн иштөөгө мажбурлайбыз. Эркиндик берилбейт, ага жетүү керек. Ал үчүн күрөшүшүбүз керек. Патреон жөнүндө толук инструкцияны видеонун алдындагы шилтемеден көрсөңүз болот. Патреондон бизди колдоңуз.